Урматтуу телекөрүүчүлөр, Кыргыз спортту каналында тур жыйынтыгы чыгарылышы. Студияда мен Адилет Келимбек уулу жана бүгүн жогорку лиганын 12 турдук беттештерин талкуулайбыз. Бүгүн конокто менин кесиптешим, ошондой эле Асылбашев на разборе каналынын автору Азамат Асылбашев. Кош келдиңиз студияга. Бүгүн өтө кызыктуу болчудай. Себеби дегенде мына жалпы эле жогорку лигада 10 тур ашып өттү. Биринчи айлампа дээрлик бүтөйүн деп жакындап калды жана ар бир беттеште командалар 3 упай үчүн беттешкени турушат. Да, действительно, сыграны были уже значительное количество туров, матчей. Я думаю, что наш чемпионат сейчас в самом-самом таком соку, в самом разгаре, когда уже может делать какие-то определенные выводы. Ооба, албетте сонун анда эмесе 12 турдук беттештерди баштай берели. Тур 5 күнгөй айылындагы Достук арена стадионунда башталды. Быйылкы сезондо Азия Гол командасы дал ушул үй беттештерин ошол стадиондо өткөрүп жатат. Конокко Токтогул командасы келди дагы. Бул беттеште мына Азия Гол командасынын башкармаштыруучусу баштаган команда Игорь Леонов. Бул Казакстанда жана бир катар өлкөлөрдө маштырып келген тажрыйбалуу адис. Жыйынтыгында Токтогулго таптакыр бир дагы мүмкүнчүлүктү берген жок. Бул жерде беттештеги эң бир урунтуу учурлары ошондой эле Азия Гол командасынын алгачкы 10 мүнөттүн ичинде жараткан голу беттештин дээрлик тагдырын чечип койгондой. Себеби дегенде эгер деле кимиси эрте гол киргизе турган болсо, бул жерде Чумактын кооптабалын көрө алдык. Мынасага деп туруп мына Алекс Раджапов эң бир кооз голду жарата алды. Жыйынтыгында эсеп сандар ачылды дагы. Токтогул канчалык чабуулбасын, дээрлик голдук абалдарды уюштуруу өтө оор болуп жатты. Жыйынтыгында мына ошентип Азия Гол экинчи таймда дагы бир голду жаратты дагы. Эсеп сандар 2-0 болуп калды. Мени кызыктырган суроо, быйылкы сезондо дал ушул Токтогул дебютант болуп жатпайбы? Сизге кандай таасир калтырууда мына ушундай дароо эле курамына бир катар күчтүү оюнчуларды, ошондой эле маалыматтык айдыңында ушу Киркелияны алып, Ахматалиевди жана башка күчтүү оюнчуларды алган менен бардык көңүлдөрдү бурду. Бирок мына сиз айткандай эле ортоңку биринчи айлампанын ортоңку бөлүгүнөн өткөн соң жеңилүүлөр дагы өтө байма-бай көбүрөөк болуп баштады. Да, действительно, Токтогул для всех нас, для всех болельщиков, специалистов, журналистов был одним из таких громких клубов, да, очень громкие трансферы, очень большие такие новости проходили по этому клубу, и были большие надежды, да, в отношении этого клуба. Но, как мне казалось, уже в самом начале были некоторые проблемы с длиной скамейки, да, и на дистанции все же предполагалось, что будет испытывать клуб большие трудности. Так оно и случилось, действительно. Были очень даже неплохие матчи в самом начале чемпионата, да. С Барсом играли они там вот в первых там 2, 3, 4 турах. Токтогул показывал очень хорошую игру, добротную. Но уже тогда ощущалась вот эта пресловутая скамейка, нехватка запаса. И вот сейчас, когда прошло уже 11 туров, это сильно сказывается, да, наступает, это естественный процесс, где-то спад физической формы, психоэмоциональной, где-то травмы, да, и вот здесь очень важно иметь хороших игроков запаса, которые могут выйти и продолжить начатое. Вот, видимо, в этом Токтогул еще опыта не набрался, чтобы дальновидную такую политику строить и приобретать игроков не только первого выхода, да, стартового состава, а игроков, которые могут подменить этих игроков стартового состава и выйти с не меньшим успехом. Вот здесь, я думаю, была проблема. Ооба, бул жерден сизге толук кошулам. Себеби дегенде ушул беттештеги алмашууга чыккан оюнчулардын деңгээли менен Азия Гол командасында алмашууга чыккан оюнчуларында дагы бир катар айырмачылык болуп калды. Токтогул дээрлик жаш оюнчуларды чыгарып жатса, Азия Гол тескерисинче оюнга дем бере турган оюнчулар менен чыкты. Бул албетте чемпионат узун дистанция, андыктан балким бул командага тажрыйба да керек. Ушул беттештеги эле статистиканы ала турган болсок дагы Азия Гол командасы көбүрөөк голдорду жараткан мүмкүнчүлүктөр 1,64, бул жерде 1,3 деп турат. Токтогул командасында ооба, бул жерде статистика боюнча дагы Азия Гол командасы өйдө болду. Эң кызыгы топтун көзөмөлү Токтогул командасында көбүрөөк болду. 55%га 45% жалпы соккулардын саны дагы 12-11.
экинчи таймда Токтогул командасы чабуучуну алмаштырды. Бул жерде Молдон Юнусовдун ордуна Владислав Прилепа чыкты дагы эң бир 100% абалды дал ушул Прилепа жаратты, бирок таамай боло алган жок. Мына жалпы бул жерде дээрлик орой беттеш орун алган жок. Эки гана сарай пагазы, тактык пастар 83-кө 85%, жана башка сокку узатуулардын дагы сандары бул жерде дээрлик бирдей. Бирок мына Игорь Леонов баштаган Азия Гол командасы жеңишке жетишти. Бул жерде мен ушул Леоновдун маштурчулук сапатын көрө алдым десем туура болот. Бул жерде ошол эле Алекс Раджаповго мүмкүнчүлүк берип, ага чейин запаста эле болуп жаткан болчу. Бул Раджапов оюнчу балким оптималдык формасын күттү, айтор жана экинчи бөлүктө Антон Землянухинге 85-мүнөткө чейин алмаштырган жок. Анткени ишенип турду, гол жаратат деп. Жыйынтыгында ушул Землянухин голду жаратты. Эсеп сандар 2-0, ошон менен беттештин тагдыры чечилип калды. Ал эми сизге ушул Леоновдун келиши жана Азия Гол кандай таасир калтырууда? Акырында мына өзүнүн оюнун тапкандай болуп жатат. Да, действительно, Азиагол начинает приятно удивлять, да, своей игрой. Если в начале чемпионата Азиагол был настолько невыразительным, что мне казалось, это будет вот один из аутсайдеров нашего чемпионата. Более того, как вы сказали, вот на своем телеграм-канале «Асылбашев на разборе» я как раз веду статистику, да, под тем играм, которые были сыграны в чемпионате, кто с кем играл, какая сила соперников была. И вот в этом показателе Азиагол находился неоправданно высоко, хотя он и не был наверху турнирной таблицы, он был где-то, чуть ниже середины, да, но тем не менее он встречался с командами, которые находились гораздо ниже, и очков набрал не так уж много. Но вот сейчас, вот начиная, вот, наверное, с последних игр, может быть, даже с этой игры, Азиагол начинает играть по-другому. Токтогул — это не простая команда, это не записной аутсайдер, это один из фаворитов, который не смог реализовать свое громкое звание, да. Но Азиагол справился. Более того, по игре Азиагол очень неплохо себя вел. Я скажу, что Азиагол, наверное, провел один из самых качественных матчей в нынешнем сезоне. И эта победа, она точно достойна большого внимания и к тренеру новому, да. Если ему так удалось из того же коллектива, там, может, там плюс-минус собрать какую-то команду, действительно, которая хорошо очень играет с Токтогулом. Посмотрите на Раджапова, того же самого, да, он поучаствовал в обоих голевых моментах. Это игрок, который вообще там как моторчик был, да, на протяжении всей игры. Отметился очень хорошо. Там и Прудников хорошо сыграл. Да, большая надежда была, когда он пришел в начале чемпионата. Мы знаем, что этот парень играл там, привлекался в сборные юношескую сборную России, да, это очень крутой уровень. Да, и тем не менее, вот Прудников и в самом начале засветился, потом как-то для меня он погас немного, а сейчас опять вот в этой игре начинает. И третий там Рыскельдар Тахпаев. Лица, которые должны, да, вот выстреливать и показывать свой уровень, да, они себя показали. Я считаю, что, повторюсь еще раз, для Азиагола был это очень хороший матч, от которого нужно отталкиваться и двигаться дальше. Ооба, чындыгында мени дагы өтө таң калтырганы ошол эле эң көп сокку узата турган чабуулчу же болбосо чабуулга ыктаган жарым коргоочу Мирбек Ахматалиевдин беттешти эки гана сокку узатканы таң калтырды. Бирөөсү коргоочу тосуп калды, бирөөсү көкөлөтү асманга тепти. Ошону менен дээрлик кооптабал жок болуп калды. Бул дагы ушул коргонуу дагы мына ушундай уюшкандуу ойногондуу болду да. Чындыгында бул жалпы эле маштуруучунун иши жүрүп жаткандыгынан таасир берди. Мына ошентип Азиагол 3 упайга ээ болду дагы турнирлик жадыбалда акырындан өйдө бара жатат. Анда эмесе биз кийинки беттешке өтөлү. Ошол эле күнү Кант шаарында дагы бир ушул команда тууралуу дагы сөзүбүз көбүрөөк болуп болуш керек. Абдышата командасы Нефтчини кабыл алды. Абдышата командасында дагы бир катар жаңылыктар бар эле. Себебинде башкы маштуруучу болуп Жейлан Арикан келди бул командага жана дароо эле алгачкы беттешинде 2-0 эсебинде жеңишке жетишип отурат. Бул жерде Жейлан Арикан Абдышата командасына жаңылбасам 3-үчү ирет келиши. Буга чейин эң биринчи жолу Абдышатаны чемпион кылган Адис жакшы билишет Кантта. Канттын сүймөнчүк адистерин бири десек дагы туура болот. Жыйынтыгында мына ушундай дароо 3 упай менен баштап отурат. Эми сизде дагы көп болуш керек ушу Абдышата командасына быйылкы сезондогу мына ушундай башаламандык дейсизби же болбосо чакчалекейлик менеджментпи? Айтор, сиздин оюңузда кандай болду Абдышатанын ушундай абалда аутсайдер болуп калгандыгы болуп калды бул жерде?
Да, действительно, Абдешатай — это боль, наверное, для всех настоящих болельщиков футбола, не фанатов, не только фанатов, а вообще тех людей, которые следят за нашим футболом, да. Абдешатай ведь это, наверное, ярчайшее такое событие было последних там 3-4 лет, когда даже не знающие, особо не разбирающиеся в футболе, слышали, что Абдешатай играет, выигрывает, становится чемпионом, что у них прекрасная игра, атакующая манера игры, что там турецко-голландский специалист, да, что команда выстроена, там и молодые, там и техничные, и, в общем, все было классно. Я не знаю, что случилось с этим клубом, я не знаю причин, не думаю, что от хорошей жизни, может быть, хотели еще лучше сделать, может быть, наоборот, хотели как-то какие-то изменения произошли, какие-то события произошли, и Абдel вдруг резко растеряла все, что можно было. И буквально очень быстро, за 2 года Абдel из трехкратного чемпиона страны превратился в аутсайдера. Вы посмотрите, где находилась команда и в текущем сезоне, там, после первых туров. Было больно смотреть на эту команду. Но вернулся Арикан, и это самое лучшее событие для болельщиков Абдel. Это самое лучшее событие для болельщиков, которые любят атакующий футбол. Ведь не секрет, что господин Арикан, он выстраивает атакующую игру, он выстраивает очень быстро контратакующую игру. Она очень... Вот, кстати, гол, который был забит, и мы, наверное, об этом еще скажем, с Сулейманом Джумабековым, это яркое свидетельство. Вот я вот увидел один в один то, что наблюдал на протяжении там 5 сезонов Абдешаты под руководством Арикана. Это был ярчайший его очень быстрый выход в контратаку, где все знали, что нужно делать. Где находился Сулейман, посмотрите, да? Джумабеков, он в центральном круге отклеился от защитника, ушел вправо, защитник потерялся, не знал, куда идти. То ли за Сулейманом, то ли за его партнером должен был идти. Момент был упущен, пас был точно выверенный. Все как это было в Абдешате чемпионских годов под руководством Арикана. Да, он ушел, конечно, после первого чемпионства, затем прошел другой специалист на его место, но вся база закладывалась именно этим тренером, и все, что Абдешата в последующем завоевала, там 2 чемпионских, там бронзовые медали, это все результат того, что сделал Арикан. Поэтому я несказанно рад этому обстоятельству, что он прошел. Я уверен, что если договоренность между тренером и руководством клуба хорошая, да, конкретная, то есть ему дают работать, ему дают возможности, да, то он себя покажет. Специалист готов, он уже не раз это показывал, и я жду от Абдешаты возвращения в элиту, возвращения атакующего футбола и возвращения там сотен болельщиков и на трибуны, тысячи к экранам мониторов, там, не знаю, компьютеров, телевизоров. ооба, албетте. Бирок ушул Абдешата Нефтчи беттешиндеги статистикага көз чаптырсак, Абдешата командасы дээрлик XG боюнча же болбосо күтүлгөн голдор боюнча бирге дагы жеткен эмес. Тескерисинче Нефтчи командасы 2 голго жакын болду. Топтук көзөмөлдөө боюнча Нефтчи көбүрөөк 58%, 42%. Жалпы соккулардын саны боюнча дагы Нефтчи көбүрөөк болду. 7-ге 13 болуп калды. Жана бул беттеш көбүрөөк орой болгондой, жалпы 8 сары айып кагаз көрсөтүлдү 4төн 2 командага. Жыйынтыгында бирок канты команда 2-0 болуп жатат. Эми бул жерде башкы маштыруучуну алмаштырганда мына командага бир эффект пайда болуп калат эмеспи? Ошондой эле болуп калган жокпу бул статистиканы көрүп деп ойлоп кеттим да. Себеби дегенде кайсыл командада маштыруучу алмашканда жаңы ушул маштыруучу менен жеңишке жетишип калат эмеспи? Мына ушундай сыяктуу болуп калгандай. Нефтчи дагы мына статистикасы көбүрөөк кооптуу абалдарды жаратканга жетишти. Ошондой болуп калган жокпу? Же Арикан өзү ушундай өзүнүн профессионалдуулугун көрсөтүп койдубу? Нет, ну, конечно, нельзя отрицать, что приход нового главного тренера, он дает дополнительный импульс команде, да, все хотят себя показать, потому что новый тренер будет определять состав, он будет определять людей, на кого он будет надеяться. Ну и каждый из футболистов, он захочет показать себя в лучшем свете, поэтому первый матч, второй матч, может быть, третий матч, эта команда будет из себя выжимать больше, чем 100% своих возможностей, я уверен в этом. Но затем уже это, конечно, будет уже чисто тренерская работа уже будет проявляться после там
первых 2, наверное, 3 игр максимум. Вот. И это естественно, но не всегда это дает такой положительный эффект. Некоторые перегорают, некоторые игроки действительно хотят сделать больше, получается хуже, да. Вот здесь главное соблюдать такой хороший баланс, чтобы игроки понимали и чтобы тренер это чувствовал, да, чтобы он дал им возможность, понимая, что они хотят заработать очки перед ним, дать им такую возможность вовремя выпустить, правильную позицию их поставить, да, правильно напутствие сказать, правильную тактическую установку дать. Здесь, конечно, от тренера будет очень много зависеть. Я думаю, да, здесь есть и то, что пришел новый тренер, и то, что это Арикан, да, и эти все факторы, они были на пользу Абдушати в этом матче. Эми нефчи боюнча суроо башкы маштыруучу менен туура адисти тандаштыбы же мына көбүнө эсе стабилдүүлүк жетишпей калып аткачы караталык командага муну менен 7 жеңилүүсү болуп калды быйылкы сезондогу. Кандай пикирде калдыңыз ушул Дмитриян команданы түптөй алдыбы же балким ушул Коч Каратал команда дагы ойлонуп баштадыбы адисти алмаштыруу боюнча же болбосо сизде кандай пикир? Ну, насчет Невчи, очень жалко тоже наблюдать. Вот у нас в нашем чемпионате есть команды, за которых очень радостно тебе, а есть команды, вот, за которых больше переживаешь, да. Невчи — это команда с большой историей. Совсем недавно эта команда была и чемпионом страны, и обладателем кубка страны, и была такой, даже в последних сезонах, наверное, года 3-4 назад Нефчи был кубковой командой, которая мало кому уступала, да, в борьбе, в желании. К сожалению, сейчас Нефчи борется, но ресурсы, видимо, не позволяют команде играть так, как хотелось бы, наверное, ее болельщикам. Сейчас у всех наших команд хорошие спонсоры, хорошие партнеры, не совсем далекие от футбола, а где-то даже очень близко к футболу, да, живущие этим. Я вот очень бы хотел, чтобы все-таки партнеры, спонсоры, Нефчи, руководители, они нашли какую-то возможность, да, чтобы поднять команду на хороший уровень. Да, дело ведь не только в том, сколько как очков у команды, дело ведь в том, и что показывает команда, да, это напрямую влияет на интерес болельщиков, рекламодателей клубу и, в общем, премьер-лиге. И мне кажется, здесь надо выстраивать хороший такой вектор направления, да, куда должна двигаться команда, что она будет из себя. Раньше вот я знал, во что играет Нефчи. Я знал, как она играет в обороне, там, в нападении, как она играет, да. Было понятно. И у каждой команды какой-то свой почерк, да, был. Сейчас тоже у многих команд есть свой почерк. Но Нефчи сейчас свой почерк пропал. Да, то есть свой почерк, направление и ресурсы. Вот то, что сейчас необходимо команде. Я не знаю, будет ли это с нынешним тренером. Может, ему удастся, да, как-то вот с руководством найти общий язык в плане того, что нужно добавить, да. Вот. И либо это будет новый специалист, но перемены, я считаю, этому одному из важнейших клубов премьер-лиги необходимы. Ооба, мен дагы ушундай пикирде калдым. Ушул жайкы трансфердик мөөнөттө ушул эки команданын тең өзгөрүүлөр күтүлүп жатабы дегендемин. Себебинде жыйылган Арикан Абдушатаны күчтөйбү деген ойдо болуп жатам. Ошондой эле Нефчиде балким ушул жыйынтыктарга балким канааттанбаса өзгөрүүлөр дагы дуушар болуп калышы мүмкүн. Себебинде биринчи айлампадан кийин ушул көпчүлүк легионерлер, биринчи жолу көрүп жаткан легионерлер бар ушул Нефчи командасына. Балким ушул командага төп келбей калган оюнчулар менен коштошобу жана жаңыларды алып келеби, Айтор, Дмитриянда дагы да болсо жумуш көп болууда. Анда эмесе биз кийинки беттешке көз чаптырабыз. Алдыда кайрадан 5 күнгөй айылындагы Достук аренада эми дал ушул оюн талаасынын дал ээси Талант командасы Алайды кабылдады. Жана Талант командасында быйылкы сезондо дагы ушул өзүнүн талаасы көбүн эсе өткөнкү сезондордо билебиз, көбүн эсе жардамга өзүнүн талаасы келчү. Бирок быйылкы сезондо дээрлик упай жоготуулары өтө көп болгондо дагы жеңилүүлөрү дагы көп болуп жатат. Алай командасы бул беттеште 2-1 эсебинде жеңишке ишенимдүү түрдө жеңишти. Болгондо дагы эсеп сандары 2-0 эле жана Талант командасынын бул беттештеги дарбазачылар көйгөйү дагы да болсо биринчи планга чыкты. Пономаренконун ордуна Пашиков чыккан экен, жана ал дагы Айтор
дарбазачы балким сактай алган моменттерде голдорду өткөрүп алды. Экинчи таймда убакыт аз болуп калды, эсеп сандарды теңөөгө Бексулов бир голду киргизди, бирок аны менен дээрлик упайга жок дегенде тең чыгууга жетишпей калды. Сиз бул беттеште өзүңүз кызматтарыңыз баяндамачылык жана Да. кандай эки команда тең кандай таасирди көрсөтө алды ушул беттеш боюнча? Но как бы мне не хотелось бы поддержать талант, для меня эта команда тоже очень много значит. Я прекрасно знаю ее с самых первых сезонов, много ходил на матчи, скомментировал. Да, то, что показывает сейчас талант, особенно на последней линии, это никуда не годится. Надо откровенно говорить, да. Мне кажется, от этого будет лучше. Пусть, наверное, это не понравится кому-то из руководителей, может быть, этого клуба, болельщикам, но вратарскую проблему надо решать. Если вратарь выходит на игру, и это лучший вратарь, который пропускает такие мячи, значит, что-то не так в клубе. Мне кажется, надо срочно решать эту проблему. Да, я понимаю, что парень молодой, что перегорел где-то, может быть, и потенциал у него, возможно, здесь очень высокий, но это Джорку Лига, здесь надо соответствовать уровню. К сожалению, именно вот эта последняя линия, она подвела команду. Из-за этого мне показалось, что и талант начал нервничать, играл немножко несвойственной своей манере. Вспомним, как талант играл в начале чемпионата, в прошлом сезоне, в позапрошлом сезоне. Если вы помните, талант в прошлом сезоне, где Барс стал чемпионом, Барс он выигрывал, да, талант в первых турах, там, во втором или третьем туре. Вот. И эта команда всегда, которая опускала зазвездившихся фаворитов с небес на землю, да, те, кто в начале сезона говорили: о, это там Барс, это команда, которая станет 100 пудов чемпионом. И талант, такую команду, которая сама в себя поверила раньше времени и не соответствует этому, да, она их просто опускала с небес на землю. И талант делал это неоднократно. Кроме того, талант в прошлом, если не ошибаюсь, сезоне, или, скорее всего, в прошлом сезоне, он какое-то время вообще был на первом месте, да, после там 6-7 туров. Вот. То есть талант команды крайне неуступчивая, но Алай — это команда, которая всегда, вот на протяжении всей своей истории, особенно новейшей истории, славилась тем, что команда в первую очередь характерная. Да, она на характере играет. Там и Бакыт Маматов, и другие тренеры, которые были до, всегда исходили от того, что команда больше характерная. Она играет на эмоциях, она играет больше в единоборство, она старается не уступить ни одной там пяди земли, да, и поэтому вот в этом матче Алай должен был выигрывать. Почему? Потому что вратарь это, ну, как и в хоккее, наверное, как бы больше половины команды, да, считается в хоккее. Но в футболе это тоже. Все-таки ворота там больше 7 метров, да, там какой бы... если бы даже вся команда становилась бы в ворота, но все равно там можно пробить. Поэтому с вратарем талант должен проблему решать, а Алай должен был эту встречу выигрывать. Балким ушул Бакыт Маматов билгендей эле ушул дарбазачылар линиясында балким көйгөйлөр бар деп туруп, мына биринчи голду деле алыстан соккузатып атпайбы, анан экинчи моментте деле теппей турган моментте ушул жакынкы бурчка соккузатып, ал дагы гол жаралып калат да. Балким Бакыт Маматов билген ушул көйгөйдү. Возможно. Но мне показалось, на послематчевой пресс-конференции я спрашивал об этом наставника Алая. Говорю, все-таки ваши голы — это результат ваших каких-то наигранных комбинаций, вашего труда, или все-таки это больше результат ошибки вратаря? Нет, он говорит, все-таки мы же тренируемся, мы же знаем, мы хотим, мы нарабатываем это все. То есть, может быть, такого специального указания «бейте по вратарю», сегодня там вратарь молодой стоит, так, может быть, такого не было, но то, что нарабатывалось в этой игре сразу же с первых минут бить побольше по воротам, возможно, да, так оно и было. Я предполагаю, что так оно и было, потому что самых первых, там буквально первая же атака была, да, дальний был удар и сразу был гол. Но после этого уже вся команда поняла,
Алай, что там можно забивать хоть как. С дальних ударов, там, с навесов. Крайне нервно себя вела оборона у своих ворот, у Таланта. И Алай этим пользовался. Мог Алай забивать больше и должен был больше забивать. Но больше, чем 2 гола, к сожалению, для своих болельщиков он не забил. Бирок жеңишки үчүн бул жетиштүү болду. Эсеп сандар 2-1. Алай командасы ушул жеңиш сериясын дагы да болсо улантып бара жатат. Оюндагы статистиканы ала турган болсок, Талант 2 голдон ашыраак ойногонго жетишти. Бул жерде күтүлгөн голдордун саны 2,42. Ал эми Алай командасынын дээрлик 1ге жеткен эмес, 0,63. Бирок эсеп сандарын көрдүңүздөр. Бул жерде дарбазачынын катасы канчалык маанилүү экендиги, топ көзөмөлү дагы 58%. Ооба, Алай эсеп сандарын ачкан соң экинчи номер менен каршы чабуулга өтүп жатты. Жалпы соккулардын саны дагы дээрлик беттеште жалпы 27 сокку uzatылды. Анын 16сы Талант командасы, ал эми 11-ин Алай командасы сокку uzatкан. Бул беттеште дагы орой оюндардын бири болду десек туура болот. Жалпы 6 сары айып кагазы көрсөтүлдү. Анын 4-өсү Алай командасында, ал эми 2-өнү Талант командасы алды. Мына ошентип бул беттеш дагы дал ошондой 1-2 эсебинде Алай командасынын жеңиши менен жыйынтыкталды. Ал эми биз кийинки беттешке көздү чаптырабыз. Анда Бишкек Сити Азия командасы, 2 команда тең быйылкы сезондогу кызыктуу командалардын бирин десек туура болот. Себеби дегенде жалпы бул беттеште 5 голду көрө алдык жана Таластын Азия командасы бул жеңиштен кийин турнирдик жадыбалда 1-орунга көтөрүлүп кетти. Жана голдор дагы өтө мыкты таризде кирди. Азия командасы 2-чи таймда гана 3-чү голду жарата алды да, болгондо дагы соңку мүнөттөрдүн бири болчу. 1-чи тайм быйылкы сезондогу эң кызыктуу оюндардын бири болуп калды. Себеби дегенде 4 голду көрө алдык. Эсеп сандар 2-2. Жеңүүчүнүн дал ушул 2-чи 45 мүнөттүк гана жыйынтыктады. Жана сизге суроо, бул жерде дебютант команда эң бир быйылкы сезондогу кызыктуу футболду тартуулап жаткан команда болуп жатабы? Сизге дагы ошондой көрүнүүдөбү? Азия командасы. Да, действительно, Азия не с самого первого тура, да, не с самого начала, но начала постепенно набирать ход, да, и сейчас она раскрывается во всей своей красе. Я тоже комментировал как раз матч Бишкекке, Талант Азия, ответный матч Кубка страны, 1/8 финала была. Вот как раз-таки Азия живьем, она оставила большое впечатление своей игрой на меня. Вот. Мне показалось, что это сейчас, на данный момент, наверное, с Алгой и с Барсом это самый для меня, вот на данный момент, я не знаю, что будет через 2-3 тура еще, но вот по своей игре, кто впечатляет меня сейчас, это вот как раз-таки Азия, это Алга и, может быть, чуть-чуть в меньшей степени, но все равно Барс. Почему не Мурас Юнайтед? Мы, наверное, чуть попозже об этом поговорим в матче с Алгой, хорошо? Но вот для меня Азия действительно та команда, которая сейчас расцвела. Самый нужный момент. Я не знаю, как выстроена там подготовка физическая, к какому состоянию команда придет чуть позднее, да? Да, действительно, это может быть слишком рано. Но я надеюсь, что Максим Шацких все-таки опытный человек, тем более он из системы Киевского «Динамо». Тем более, что Киевское «Динамо» — это клуб, который задал, наверное, не то что моду, направление целое в свое время, которое потом поддержала вся Италия, да, это прежде всего это, там, тотальный футбол, это огромная такая физическая подготовка, там, у Лобановского там все игроки плакали, там, не дышать не могли, умирали. Вот как раз-таки Максим Шацких, мне кажется, по части выносливости, физической готовности команды, он этот же такой же игрок, этой же системы, да, игрок, тренер. И мне кажется, Азия себя еще может показать. Это еще цветочки. Я говорю, расцвела команда, но мне кажется, что это еще цветочки. Она способна показать еще больше. Ооба, чындыгында бул беттеште дагы упай жоготот деп көпчүлүк ойлосо керек. Себеби биринчи таймдан кийин ал эми Бишкек Ситидеги мына лидер оюнчулары дагы өздөрүн көрсөтүүгө болгон аракетин жумшап жатат. Бул жерде Лобов гол жарата алды. Ошондой эле көпчүлүк көрөрмандар байкап жатса керек, бул Баястан Бөкөновдун оюну Бишкек Сити командасында эгер деле кимде ким ушул команданын оюнун көрүп кала турган болсо, дал ушул оюнчуга дагы көз чаптырып коюңуздар. Бөкөновдун экинчи бул жерде Бишкек Сити командасы үчүн бул беттештеги голу жана алыстан сол буту менен узатылган соккусу таамай болду. Бөкөнов чындыгында биздин көз алдыбызда өзүнүн прогрессин көрсөтүүдө. Буга чейинки беттештерде дагы өзүн мыкты таризде, ошондой эле акырындан ушул
ортоңку бөлүктөгү лидерликти дагы колго алып жаткан оюнчуга айланып жатат. Андыктан балким улуттук курама командалардын тизмесине чакырып алып калсак дагы таң калбай эле коюшубуз керек. Ошол эле башкырмаштыруучуларга дагы биздин ушул чыгарылыштан кийин дагы балким дыкаттык менен карап башташат. Бирок ушул Бөкөновдун прогресси өтө мыкты таризде болуп жатат. Ушул Бишкек Сити сизге кандай? Орус адиси келди, анан акырындан болсо дагы, бирок ушундай чыныгы фаворит командалар менен дагы тырышып ойноп коюп жатат. Ошондой эле кубоктук оюндарга дагы чейрек финалга чыкканын билебиз. Жакында ушул Барс менен дагы кескилешет. Да, действительно, Бишкек Сити в прошлом сезоне и в этом это совершенно разные команды, совершенно. И по составу, и по, наверное, целям, и по тому, как они играют, то, что они делают на поле. Мне кажется, Бишкек Сити в этом сезоне очень такая недооцененная команда. Вы представляете, вот она с Азией сыграла 3-2, но очень мало в чем уступала. Действительно, там прекрасный собранный качественный состав, да, и мне кажется, что он способен на больше. Вот если Азия уже раскрывается, то Бишкек Сити, наверное, еще ждет, наверное, своего часа, когда раскроется. Потому что по потенциалу, потому что она показывает на поле, мне кажется, она способна на больше гораздо. Ооба, бул беттештеги статистикага көз чаптырабыз. Дээрлик Азия өтө мыкты таризде болду. Күтүлгөн голдордун саны 4кө жакын. Бул жерде 3,76 жана Бишкек Ситиники 1ге жакындаган 0,62. Бул эми алыстан сокку узатылган гол ушул өзгөчө. Бөкөновдуку көп күтүлгөн эмес демек. Топту көзөмөлдөө дагы Азия командасында дээрлик 59%, ал эми Бишкек Ситиники 41 гана пайыз болуп жатат. Жалпы соккулардын саны боюнча 29 бул беттеште. Элестетиңиздер, анын 19 Азия командасы, ал эми 10 жолу Бишкек Сити командасы соккуну узаткан. Буштама топтагы 9 жолу Азия командасы чыгарган жетишти. Бул эми экинчи таймдагы көбүрөөк чабуулга ыктап ойногондугу. Өтө орой эмес беттеш. Демек эки команда тең жалпы мына көңүлдүү футболго койушту. 3 эле сары айып кагыс, анын экөөсү Азия командасында, ал эми бирөөсү Бишкек Сити командасында гана. Жыйынтыгында Азия бул беттештен 3 упайды ала алды. Ал эми биз кийинки беттешке көңүл бурабыз. Бул жерде Каракол шаарына бармакчыбыз. Анда Барс командасы Кыргыз алтынды кабыл алды. Кыргыз алтын командасында бул оюнга чейин башкырмаштыруучу дайындалган жаңы бул тажикстандык адис Хаким Фузайлов болду. Жыйынтыгында анын алгачкы беттешинде эле өтө кейиштүү абал болуп калды. Себебинде учурдагы чемпион ишенимдүү түрдө 7-0 эсебинде ири эсеп сандагы жеңишке жетише алды. Барс командасы чындыгында чындап ойгонду дейбизби? Айтор мына бардык буга чейинки упай жоготууларынан кийин өзүнүн ызасын дейбизби? Айтор бардык жинин дал ушул Кыргыз алтындан да чыгарып алды өңдөнөт. Эсеп сандары 7-0 быйылкы сезондогу эң ири сандагы жеңиш десек туура болот. Барс командасы быйылкы сезондо кандай элестик калтырууда? Учурдагы чемпион өзүнүн чемпиондугун коргой алабы, же болбосо мына дагы да болсо ушул лидерлик сапта бара жатат. Абдышат ага жеңилген, бирок кагаз жүзүндө келгенде туура эмес болгондуктан 3 упай кайтарылып берилди. Дагы ошонун жыйынтыгы менен дагы көбүрөөк лидерлердин жанында бара жатат. Сизде кандай таасир калтырууда Барс? Ну, Барс, если... Ну, понятное дело, в этом туре он встречался с Кыргызалтыном, который оказался настолько разобранным, что практически не смог оказать никакого сопротивления чемпиону страны. Но я бы все-таки обратил внимание на Барс не только в той игре, где он еще проиграл Абдышате. Я чуть раньше, вот на 1-2 тура, Барс не просто так стал чемпионом. И в этом году он показывает тоже очень неплохую игру. Временами мне казалось, что Барс самая быстро бегающая команда. Вот, несмотря на то, что есть Азия, несмотря на то, что есть другие команды, Алга, например, да, но Барс очень быстро атакует, очень быстро. Мне показалось, что это такая ее фишка стала в этом сезоне. Может быть, не в предыдущем сезоне, но в этом сезоне, посмотрите, когда Барс атакует, разбегается, и Кайрат, ну, Кайрат давно известен, да, своим качеством скорости, но вся команда бежит очень быстро. То есть атакует она просто моментально, и это убийственно может стать для любой команды, не только для Кыргызалтына. Но касательно этого матча, например, да, ведь Кыргызалтын, посмотрите, пропускает голы, начиная с самого первого, какие-то
скажем так, эстетские голы, да, когда Мирлан Мурзаев там что-то пяточкой пытается, ну, там, по-моему, не Мурзаев был, а этот Айзар Ахматов, но там голы залетали, когда ты вот получаешь какое-то там, не знаю, там удовольствие, там какая-то там, может быть, где-то даже вкусовщина, да, вот, но это не результат таких быстрых комбинаций. И забитые голы, ну, не все, но, может быть, некоторые, это были просто потому, что очень удачно все получилось, очень удачно. Да, я не отменяю мастерства, да, уровня футболистов команды Барс, но при этом у них так складывались обстоятельства. Там и вовремя там что-то не та нога была, не туда рикошет пошел, отскок был не туда немножко мяча. Все складывалось в их пользу. Ну, просто бывает такое в футболе, все залетает. Да, вот у Барса наряду с громадным разрывом в уровне еще был такой фактор, как когда вот все залетало. Но, в общем, для меня Барс и в этом сезоне является одним из фаворитов. Ушул жерде мына Кайрат Жыргалбек уулу бул беттеште МВП аталды. Беттештин мыкты oyuncusu. Ошондой эле ал июндагы улуттук курама командагы дагы жыйынга барган эмес. Балким ошол керектүү эс алууну дагы алып алдыбы? Айтор өтө активдүү болду ушул Жыргалбек уулу дагы. Вполне возможно, да. Я никогда вот, наверное, поддержу позапрошлого или сколько там, позапрошлого нашего тренера сборной Александра Кристины, который говорил, что он не смотрит паспорт. На самом деле паспорт смотрят все, но в первую очередь тренер смотрит на то, что игрок делает на поле. Делает и не делает. Вот если Хайрат будет так же быстр, так же очень хорош в отборе, да, во всех остальных качествах, которые нужны для уровня национальной сборной, никто смотреть не будет, сколько ему лет. Ооба, чындыгында бул беттештеги статистика көз чаптыралы. Кыргыз алтынкы таптакыр эле кейиштүү болуп турат. Бул жерде 0,21 гана күтүлгөн голдор. Демек бул команда чабуулга дээрлик чыга алган эмес. Топ көзөмөлү 40%, ооба бир аз көбүрөөк. Жалпы соккулардыкы 2 эмес 3 эсе көбүрөөк. Барс командасында 19га 6 жана голдук учурлардын санын карайлы. Барстыкы 12, ал эми Кыргыз алтындыкы 0 гана. Бул эми Хаким Фузайловдун быйылкы сезондогу дал ушул командага келиши жана эң бир талкуу жараткан учур бул Хаким Фузайловдун беттештен кийинки пикири болуп калды. Кыргыз алтын командасына дээрлик адашпасам 10го жакын оюнчу деди Айтор. Команданын жарымы жогорку лиганын деңгээлине татыктуу эмес дегендей пикир калтылы. Бул эми Адистин ушул жалпы команданын алдында, капитандын алдында сүйлөгөн сөзү бир профессионалдык этикага жатабы? Сиз кандай кабылдадыңыз? Ушундай башкырмаштыруучу өзүнүн эле командасын дээрлик айыптагандайбы же Айтор мени аша чыгып кеттиби? Ушундай пикири. Да, мне кажется, здесь, Же конечно, ызасы болдубу Айтор? мне кажется, это немножко было за пределами, да, этики. Так, даже если тебя не устраивает команда, говорить в присутствии команды, практически совсем рядом они были, немножко неправильно. Это, с одной стороны, да. Кроме того, вдобавок к этому, к такому тренеру пойдут ли другие игроки, которые в случае чего будут ожидать такую же реакцию, да, что его при всех будут так о нем высказываться не очень хорошо. Это большой вопрос, и здесь, мне кажется, здесь надо об этом подумать, да, тренеру в дальнейшем. Вот. Но я бы здесь обратил внимание, знаете, вот на то, что Кыргыз-Алтын, ну, уже на протяжении, там, не знаю, там, больше чем 10 лет является аутсайдером нашего футбола. Даже смена названия клуба не помогает. Да. Когда появился Илбирс, Харабалта умудрялась ниже Илбирса быть в турнирной таблице. Да, вот. И сейчас вот Кыргыз-Алтын опять в самом низу. Уже будет там 20 команд, он будет 20-й командой. Будет 40 команд в нашей лиге, он будет 40-й командой. Ну, сколько можно это уже терпеть? Я не знаю. Мне кажется, здесь пора задуматься. Вот посмотрите на чемпионат Ирана. Да. Пусть там 16 команд. Ну, посмотрите, какая между ними разница. Минимальная. Там последняя команда может обыграть первую команду. И разница между клубами, которые занимают соседние места в таблице, совсем маленькая. Да, это значит, что последний клуб, он вполне может с любой тягаться, да, соревноваться. А у нас этого нету. Все знают, что Кыргыз-Алтын
на финише будет последним. И это должно быть таким, знаете, вызовом для владельцев, руководителей клуба. Так не должно быть. Или вы хотите, чтобы слово «Кызылтын», название, бренд «Кызылтын» ассоциировался с последним местом в чемпионате страны? Ну, я думаю, вряд ли, наверное. Поэтому нужны перемены. Нам нужен конкурентный футбол, конкурентный чемпионат. И «Кызылтын» — это самая главная проблема нашего чемпионата. Эң кызыгы бул командада ушул олимпиадалык курама командага чакырып алган ошондой эле негизги коргоочулар Адилет Дөлөткелдиев менен Даниил Разулов штаттык курамда чыгып жүрүшөт. Балким ушул Таиландда өткөн окуу-машуу жыйындан кийин келип эле же болбосо алардын жоктугу айтор мына ушул команда канчалык төмөнкү позицияда болбосун анын оюнчулары дал ушул олимпиадалык курама командага чейин чакырып алышат. Ошондой эле 20 жашка чейинки жаштар курама командасына чакырып алган оюнчулар бар. Демек бул командада дагы да болсо потенциал бар. Алдыдагы беттештердин упайларды алуусун албетте күтөбүз бул команданын. Анда эмесе биз Ош шаарына көңүл бурабыз. Бул жерде дагы дерби болду десек туура болот. Кызуу беттеш Ошму командасы өзгөндү кабылдады жана эмнегедир Ошму командасы бул беттеште атаандашка дээрлик атаандаштыкты көрсөтө албай калды. 4-1 жыйынтыгында өзгөн командасы ишенимдүү түрдө жеңишке жетише алды дагы. Кезектеги 3 упайга ээ болуп жатат. Бул өзгөн командасы быйылкы сезондо ооба чындыгында лидерлик топ 5те бара жаткан команда. Надырбек Мамадалиевдин командасын билесиздер. Өзгөчө бир стилдүү лидерлер менен тең талаша турган командалар соңку беттештерде көбүрөөк упайларды жоготуп калган, бирок кайрадан жеңиш жолуна түшкөн өңдөнөт. Уланбек Сулайманов, Бектур Кочконбаев сыяктуу оюнчулары байма-бай улуттук курама командага быйылкы жылы 2 жыйынга тең барып келишти. Бул жерде март айындагы жана июнь айындагы жыйындарга. Андыктан барган сайын өзүнө болгон ишеним күч. Андыктан бул беттеште дагы ири эсептеги жеңишке жетише алды. Өзгөн командасы сизге дагы бир мына Ош аймагынан лидерлик сапка бара турган команда болуп түптөлүп бара жатат. Кандай таасир калтырууда өзгө? Знаете, Özgün мне очень нравится по тому, как там подходят к делу. Да, то есть новый клуб появился, да. Понятно, что клуб, который не на севере появляется, страны нашей, где больше все-таки финансовых возможностей, да, больше где-то, может быть, этих спонсоров, партнеров, мне кажется, команде клуба Özgün очень сильно повезло. Да. Очень хорошие руководители, очень хороший тренерский состав, очень хороший состав игроков подобрали. Да, понятное дело, что бюджет этой команды, он не самый маленький, да. Насколько я знаю, он, по-моему, в топ-7 входит чемпионата нашего. Вот. Значит, как минимум в топ-7 этот клуб должен входить. Но он не будет входить просто только по именам, да, то, что у него есть такой игрок или такой игрок, да, или он столько стоит там где-то там на трансфер-маркте. Да, очень хорошая игра у Özgün'а, своеобразная очень, у них свой стиль, прекрасные исполнители, да, и мне кажется, это команда, которая, если дать ей возможность, да, стабилизироваться системно, да, а я вижу, что как минимум работа системная проводится, да, то, думаю, Özgün должен стать на долгие годы одним из лидеров нашего чемпионата. Очень хорошая команда. Улам беттештеги статистикага көз чаптыралы. Дал ушул дээрлик 4 голду эч ким күткөн эмес. Бул жерде XG 1,11 гана Özgün командасыныкы. Ал эми Ошму командасы 1 голго ойной алды. 1 деп көрсөтүүдө. Албетте бул оюнчулардын өзүнүн жеке чеберчилиги. Ошол эле голду көрсөңүздөр, Бенавидестикке Цезардын алыстан узатылган соккусу таамай барып гол орун алып калды. Топ көзөмөлү 58% Özgün командасы көбүрөөк, 42% Ошму командасына. Беттеш кандай таризде жүргөнүн кабар берет. Özgün бул беттеште дээрлик беттештин нугун өзү көзөмөлдөп турду. Ошондой эле орой беттеш эмес, 2 гана сары кагаз көрсөтүлдү жана голдук учурлар дагы Özgün командасы көбүрөөк. Бул жерде 7-ге 4 кезектеген. Бул жерде Özgün командасы керектүү жеңишке ээ болду. Ал эми Ошму командасындагы бул беттештеги өзгөчө бир көңүл бурдуткан, талкуу жараткан эпизод орун алып калды. Бул жерде Танимовага пас чыгарылган кезде, дээрлик 1-1 чыгып бара жаткан кезде өзүнүн бөлүгүндө пас алган, бул офсайд деп белгиленип калды. Эгерде бул эпизоддо балким
жаңылбасам 0-0 эсеби кезинде болгон экен бул эпизод. Балким беттештин угу дагы таптакыр башкача жүрмөк. Эми Ошму командасы Ромарияны башка командага жиберишти же болбосо кое беришти дейли, жана анын ордуна бир катар легионерлерди алышты. Танимова жана дагы бир бразилиялык бир катар оюнчулар бар. Кандай болуп жатат бул жерде? Ошму командасы дагы сиздин пикириңиз бардыр бул команда тууралуу дагы? Да, действительно, об этом клубе у меня сложилось следующее впечатление, что команда, она немножко другого стратегического направления. Команда, которая, вот как вы говорите о Ричарде Ромарио, она находит таких талантов и пытается взрастить их, поднять, заинтересовать другие клубы и успешно продать. Мне кажется, здесь больше такой подход ближе к бизнесу, мне кажется. Но, тем не менее, Ошму тоже своеобразная команда, да, неплохо себя зарекомендовавшая, да. Это не с такой богатой историей клуб, но, тем не менее, у них уже есть что-то свое. Пока рано говорить о каком-то почерке, да, и о стратегическом таком футбольном направлении, но вот бизнесовая модель ясно видна уже сейчас. Ооба, албетте бул жерде андай эмесе кийинки беттешке орун алды. 12 турдук оюндун борбордук беттеши Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадионунда турнирлик жадвалдын лидери дал ушул анын жанында бара жаткан Алга командасын кабыл алды. Мурас Юнайтед беттеши Житында Максим Лисицинин командасы 3-1 эсебинде жеңишке ээ болду дагы. Эдмар Лассерда быйылкы сезондогу алгачкы жеңилүүзасын тартып калды. Психологиялык абал боюнча, стратегиялык дагы абал боюнча канчалык маанилүү 3 упай Алга командасында. Эң кызыгы бул беттешке чейин бул жерде бир окуяны айтып берейин. Кыргызстан Палестина беттешинде дал ушул Алга командасынын чабуучусу Зинкевичти капысынан жолтуруп калдым дагы. Дал ушул улуттук курама командалардын алдында пауза жаралды. Балким жогорку лиганын беттештерин сагынып да калгансыңар. Ошондой эле эң бир керектүү же болбосо олуттуу беттеш Мурас Юнайтед менен күтүп турат. Канчалык дарежеде бул оюнга даярсыңар же болбосо жеңиш үчүн барасыңарбы деп сураганда, биз ооба толугу менен даярбыз жана ишенимдүү түрдө 3 упайды алып келебиз деп айткан болчу Зинкевич. Жана гол жаратам, жок дегенде 1 гол жаратам деп айтып өттү. Бул жерде эпизоддорду карай турган болсок, Зинкевич ооба соккун узатты, голдук пас дей берели. Дарбазачы тоскон соң андан ары Кими Мерк дал ушул кезектеги голду жарата алды. Бул жерде тактикалык тиреште Эдмар Лассерди утулуп калгандай сөйлөгөндө топ көзөмөлү 68%га 32%. Демек Алга экинчи номер менен ойноодо, каршы чабуулдарды жүргүзүүдө ушул Мурас Юнайтеддин тактикасына дал келгендей жана Алга ошону пайдаланып кеттиби? Бул лидерлердин тиреши кандай болду? Кандай пикирде калдыңыз? Да, действительно, это была центральная встреча тура, и, может быть, даже не только тура, может быть, даже всего первого круга, потому что до этого матча Мурас был настолько силен, настолько себя показывал в предыдущих играх, что сомневаться о том, что это самый явный претендент на чемпионство, ни у кого не было таких вот доводов, сомнений в этом. Но в этом конкретном матче Мурас, играя очень хорошо, проиграл команде, которая играла еще лучше. Этот матч стал украшением нашего чемпионата. Я, глядя на этот матч, я ловил себя на мысли о том, что я смотрю какой-то другой чемпионат, не тот привычный, который я смотрю уже на протяжении нескольких лет, да, уже. Вот. И мне показалось, что это такой хороший такой уровень игры, хорошего чемпионата какого-то зарубежного. Мне было очень приятно, во-первых. Во-вторых, очень много было там тактики. Просто очень много. Там видно было, что, во-первых, конечно, вот вы говорите, то, что 32% владения у Алги было, но Алга играла в гостях, да, играла и приехала она выигрывать. Она четко знала, что она хочет. Было видно, что команда заряжена именно, знаете, как не только ментально, не только технически, но и тактически. То есть они очень хорошо подготовились к сопернику. Раньше я не наблюдал у Алги этого, если говорить честно.
Но в этом конкретном матче я просто, когда начался матч и минут 10-15 прошло, для меня почему-то стало ясно, что Алга этот матч не отдаст, вообще не отдаст. Действительно, я очень с большой симпатией отношусь к некоторым клубам, да, к некоторым футболистам. Для меня, например, Эрбол Атабаев вообще номер один по потенциалу до сих пор. Да, кстати, еще не реализован до конца нашему футболисту. Алга — это тот клуб, на который я в своем детстве когда-то ходил, на стадион «Спартак», когда она выступала, когда этот клуб выступал во второй лиге чемпионата СССР, да, вот в казахстанской зоне, там, вместе с узбекистанской, я ходил на матч Алги, поэтому для меня этот клуб тоже имеет какое-то определенное значение. Но вот, глядя вот на такие матчи, я вот порадовался за Алгу. Наконец-то эта команда обрела черты сильного лидера. Мне очень было приятно смотреть за игрой обеих команд, и Мурас не старался не уступать. Да, она играет у себя дома при поддержке своих трибун, там болельщики очень хорошо поддерживали команду. Но Мурас, играя хорошо, повторюсь, наверное, еще раз, потому что так оно и было для меня лично, уступил команде, которая играла еще лучше, да. Алга, мне кажется, если она вот с такой поддержкой всего, то, что касается... Вот видно в командах, вот на протяжении, вот если несколько игр посмотришь, всегда видно, что творится внутри команды. То, как празднуют гол, да, ребята. Вот видно там, допустим, в Мурасе я видел, не в этой игре, но в несколько игр назад, когда там гол забивает, там половина игроков обнимается, половина игроков просто разворачиваются и уходят, да, там. Или когда, допустим, не в Мурасе, а в других клубах, вот в Крызалтыне, по-моему, это ярко выражено, когда там кто-то ошибается, другой начинает на него орать, да, да это из-за тебя, да это не из-за меня, да куда ты смотрел, вратарь орет, держи его, чё ж ты его не держишь. И когда очень много претензий предъявляется, понятно, что дела в коллективе не очень хороши, да. И когда ты смотришь на Алгу, вот ты видишь, что это команда, у которых, я вот на 150% уверен, у которых одна цель в этом году — стать чемпионом. И мне почему-то кажется, что если она не растеряет этого всего, если ее будут поддерживать и тренеры своими знаниями, ну, всем своим, то, что они умеют, руководители клуба, спонсоры, я думаю, что Алга будет до последнего матча будет бороться за чемпионство. Я не знаю, с кем. Вполне возможно, с тем же Мурасом Юнайтед. Вполне вероятно, что по подбору этот клуб, он, наверное, не уступает Алге. Как минимум не уступает. Вот. Но по заряженности конкретно побеждать прямого своего конкурента Алга вот этот матч выиграла с самого начала. Вот такое мое мнение. чыныгы потенциалын көрсөтө алды Алга командасы. Себеби дегенде топ команданы жеңиш өтө керек болуп жаткан, ошондой эле мерк оюнчулар, мерк бир туугандар бул жерде Кими менен Кай дагы өзүн көрсөтө алды. Балким ушул улуттук курама командага окумаштуу жыйынына барып келгени дагы таасир берди. Кай биринчи беттеште Палестина менен старттык курамда чыккан болчу, ал эми Кими экинчи ушул Палестина менен болгон оюнга да чыкты. Жыйынтыгында мына Мурас Юнайтед менен болгон беттеште экөө тең бирден голду жарата алышты. 3-1 эсеби. Эми албетте Алга командасы бул оюндан кийин чемпиондук үчүн талапкерлердин фаворит катаргандын санына экинчи орунга көтөрүлө алды турнирлик жадыбалда дагы. Демек өзүн Максим Лисицин бул оюндан кийинки команданын эле таасири же болбосо психологиялык абалы дагы өтө жогору болот. Ал эми Мурас Юнайтедке тескерисинче дагы да болсо өзүнүн менен командада да бир катар көйгөйлөр бар экендигин, ошол тууралуу иштеш керек. Жана мени эң таң калтырган, албетте сиз Эрбол Атабаевди айтып өттүңүз, балким бул дагы анын өзүнүн көрсөткөн жери бар болуш керек. Бул жерде пастардын тактыгы 90%, бул Мурас Юнайтедтики 709 жолу бири бири менен пас алмашкан экен дагы, анын тактыгы 90% көрсөттү. Демек бул жерде комбинациялык футбол, ошондой эле жарым кургоочулар Амир Жапаров менен Эрбол Атабаевдин дагы бул жерде демек Мурас Юнайтедтин стили кандай экенин көрүп койсок болот. Бул жерде беттештин статистикасы XG-лар боюнча дагы күтүлгөн голдор аз эле болду. 1,37 Мурас Юнайтедтики, ал эми алганкы 1,66. Алгада канчалык дарежедеги бул жерде Самуэль менен ошол эле дагы бир Алга командасынын коргоочусу, бул жерде Кенжебаев дагы, Арслан Бекбердинов сыяктуу бардык оюнчулар бар. Займенко, демек коргонуу линиядагы эң бир күчтүү экендигин көрсөтүп койду. Анда эмесе
бул беттешти жыйынтыктап андан кийин соңку оюнга кезекти беребиз. Бул жерде Дордой менен Илбирс командасы кескилди. Дордой командасына да быйылкы сезондо көйгөйлөр жетиштүү. Аны менен катар эле жагымдуу жаңылыктар бар. Дордой командасы быйылкы сезондо Чакырык лигасына ойногон турат. Бул жерде квалификациялык раундтан ошондой эле Мурас Юнайтед тууралуу да айта кетели. Бул команда дагы мүмкүнчүлүк ала алды. Экинчи орунду алган. Барс командасы лицензиялоо атайын ушул шарттарды өтө алган эмес дагы. Быйылкы сезондо Дордой менен Мурас Юнайтед бармакчы. Бирок Дордой командасында көбүрөөк суроолор бар. Турнирлик жадыбалда 13-чү орунда. Ошондой эле бул беттеште дагы көйгөйлөр көп эле болду. Илбирс менен беттештин алгачкы мүнөттөрүндө эле Курманбек Нурланбеков кызыл кагаз алып калды. Ошондой эле пенальтини голго айланта алган жок Илбирстин чабуучусу. Жана эсеп сандары бул беттеш 1-1 менен жыйынтыкталды. Бирок бир катар суроолор ачык бойдон. Сизге дагы ушул Дордой командасы быйылкы сезондо оор баштады. Сезондо баш маштыруучуну алмаштырды. Жана эми алдыда күзүндө, жаңылбасам, күзүндө эле Чакырык кубогу күтүп турат. Эмне болуп жатат бул команда? Сиздин ойлоруңуз кандай болууда? Да, действительно, Дордой наряду с Абдышатой, да, это два там лучших клуба, наверное, новейшей истории нашего футбола. Но, к сожалению, и Абдышата, и Дордой как-то одновременно не потянули. Ну, Абдышата, конечно, покруче свалился, да, в пике. А вот Дордой все же чуть меньше. Но, тем не менее, конечно, нынешнее место Дордоя, она слишком низко для такой команды, да, и главный тренер покинул последним из всех этих команд, которые вот рядом с Дордоем находятся в турнирной таблице. Действительно, Владимир Сало последний покинул ее. Но я думаю, это, в принципе, понятно, потому что кредит доверия у него был большой, да, и Дордой, в отличие от других команд, не так быстро расстается с тренерами. Да, в той же Абдышате, помните, в одном году, когда там 4 тренера было в одном сезоне. Да, поэтому кредит доверия был достаточно большой у Владимира Сала. Но давно стало понятно, еще после первых 3-4 игр, да, что у Дордоя в этом сезоне не все хорошо. И по качеству состава, по глубине состава, и по игре, что интересно для меня. Если в прошлом Дордой еще как-то справлялся, то с появлением и в этом сезоне, и в прошлом сезоне, да, с появлением новых больших клубов, Дордой стал не справляться. Да, то есть здесь небольшой просчет стратегический, возможно, когда недооценили силу новых клубов. Заявлять-то могут все, да, о своих амбициях чемпионских. Вопрос, смогут ли они потянуть или нет, наверное, у Дордоя, у владельцев, у руководителя Дордоя, наверное, возникал. И вследствие этого они просчитались в этом плане. Но теперь понятно, что с увольнением главного тренера и с тем, что их ждет Лига вызова, они однозначно будут усиляться. Однозначно будут потрачены ресурсы. Иначе зачем выходить в Лигу вызова? Ну, Дордой при всех сложных там ситуациях своих всегда остается Дордоем, и поэтому я уверен, что они найдут ресурсы, найдут хорошего тренера, найдут, ну, в смысле, нашли уже там. Мы увидим, что он хороший, да, мы увидим пополнение в трансферное окно. Я надеюсь на то, что это будут очень качественные игроки. Удастся ли сразу догнать Азию, к примеру, да, по качеству состава? Не знаю. Большой вопрос для меня, потому что для этого нужно, ну, просто широчайшую масштабную кампанию трансферную Дордоя нужно провести, чтобы в короткие сроки, да, выстроить команду, которая может уже в этом году потягаться в борьбе за чемпионство или хотя бы за призовые медали и хорошо сыграть в Лиге вызова. Придется потратиться, но чем масштабнее будет, значит, чем больше у них амбиций появилось, да, после понимания того, что они провалились стратегически, да, где-то в начале сезона или в межсезонье. Вот. Мне кажется, вот так вот. Беларус адиси келгендиктен балким жайкы трансфердик мөөнөттө ушул Беларусиядан көбүрөөк команда кошулат. Балким дагы ошондой дагы болуп калышы мүмкүн.
Бул тең чыгууга Дордой көбүрөөк ыраазы болуш керек. Статистикага көз чаптырсаңыздар, Илбирс командасы 2ден ашык күтүлгөн голдор XG боюнча Дордойдуку тескерисинче 0,44. Бул жерде Энис Батыркановдун гол жаратылганы демек көп деле күтүлгөн эмес. Улуттук курама командага кайрадан чакырып алган чабуулчу голду жарата алды. Ал эми Илбирс командасы ушул эле пенальтиден киргизе албай калды. Башкы каарман Адилет Абдраимов болду. Бул жерде Олимпиадалык курама команданын дарбазачысы пенальтини кайтаргандан тышкары бир катар сейвтерди жарата алды. Ошондой эле беттештен кийин оюндун мыктысы аталды. Жана бул жерде муну менен 12-турдук оюндар жыйынтыкталды. Турнирлик жадыбалды көргөнгө убакыт келди. Бизде лидер алмашты. Азия командасы 12 оюндан кийин 29 упайга ээ болду дагы биринчи орунга көтөрүлдү. Экинчи орунда Алга командасы 28 упай менен 12 беттештен кийин. Ал эми Мурас Юнайтедте 3-үчү орунга түшүп калды. Алгачкы жеңилүү узасынан кийин 26 упай бар, бирок алдыда дагы бир оюнду өткөрөт. 4-үчү орунда Барс командасы 10 беттештен кийин 23 упай. 5-чи орунда Өзгөн командасы 11 беттештен кийин 23 упай жана топ 5ке сүңгүп кирди. Алай командасы жеңиш сериясынан кийин 12 беттештен кийин 22 упай. Мына элестетиңиздер, 12-чи турдун жыйынтыгы менен топ 6 бул жерде түзүлүп калды. Жана 7-чи орундан дээрлик 14-чү орунга чейин бул ортоңку бөлүк деп туралы Ошму баштап жана Талант командасы менен жыйынтыктайт. Жана аутсайдерлер бул жерде Абдшатан жана Кыргыз Алтын командасы болууда. Бул командалар үчүн дагы жумушту күчөтүш керек. Абдшата мына баштады. Алгачкы же болбосо Жаң Мастуруч менен жеңишке жетишип отурат. Жана Кыргыз Алтын командасы дагы да болсо 2 тең чыгуу жана 10 жеңил узасы менен 16-чы орунда гана бара жатат. Жана бул чыгарылыштагы салтка айлангандай эле 12-чи турдун башкы каарманын тандасак деп турамын. Менин пикиримде ушул Мурас Юнайтед Алга оюнундагы мыкты оюнчу, ошондой эле өзүн көрсөтө алган Каймерк көбүрөөк купулма толду. Бул жерде ошол эле беттештин маанилүүлүгү дагы эске алганда, ошондой эле Каймерк кичүү агасына караганда, Кимимеркке караганда көбүрөөк активдүү болду дагы. Менин тандоом ушул Каймерк болду. Сизге кайсыл оюнчу ушул эле балким Талант Алай беттешинен тандашыңыз мүмкүн, же болбосо кайсыл оюнчу көбүрөөк эске калтырды? Же болбосо Адилет Абдраимов балким дээрлик бир упайды Дордойго иштеп тапкандай болуп жатат. Сиз кимди тандайт элеңиз? Это очень сложный вопрос, потому что мне кажется, здесь много игроков, которые себя проявили очень хорошо. Если смотреть не только на то, как кто сколько забил или поучаствовал в голевых комбинациях, а на то, сколько пользы, да, приносит этот игрок своей команде. Я бы, наверное, выделил, совсем немного, может, с небольшим, с минимальнейшим отрывом для меня это Эржан Токотаев. Может быть, где-то неожиданно, но человек опять начал спасать команду. Да, один удар сложнейший, он коснулся кончиками пальцев, да, и перевел на угловой мяч. Это для меня означает, что Эрджан вернулся на прежний свой уровень, который был до травмы еще. Поэтому я очень много жду. Может быть, добавлю еще Зинкевича, человека, который, на мой взгляд, является феноменом в нашем футболе, в нашей лиге. Если у бразильцев был свой феномен, да, у нас есть свой. Алексей Зинкевич, он игрок такого плана, очень острого. Он играет на острие. Вы посмотрите на него, как он борется. С первого матча, да, не только в Алге, он в Алае до этого, как он играл, он себя не принизил, не потерял в мастерстве, наоборот, даже прибавил с такими замечательными партнерами. Посмотрите, как... Я в игре Алги увидел то, что на Зинкевича рассчитывают, зная его сильнейшие стороны. Зная, что Зинкевич может в борьбе с двумя защитниками просунуть ногу и протолкнуть мяч, они дают именно в ту точку мяч Зинкевичу. Это уже говорит о многом. Поэтому для меня человек, который перебарывает, да, многих, его заслуга в том, что Алга гол забила, один из голов Мурас Юнайтед.
То, что он продрался сквозь там троих там защитников, там ударил поворотом, вратарь отбил, потом Мерк добавил. Ну, вот для меня, наверное, вот эти два футболиста лучшие в этом туре. Наверное, так. ооба, демек баары бир экөөбүз тандаган ойунчу бул Алга командасынан болуп калды. Абдан сонун пикир. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, алдыда бул жерде эртеңки күнү эле 17 июнь күнү Кыргыз Республикасынын кубогунун чейрек финалдык беттештери орун алган турат. Бул жерде жүгүртмөнү көрсөтсөк, Кант шаарында Нитро Арена стадионунда Азия командасы Мурас Юнайтед менен кез келген турат. Ал эми Кочкор Ата шаарында Нефчи менен Дордой командасы кез келет. Айта кетүү жактай, Дордой дал ушул учурдагы өлкө кубогунун ээси, чейрек финалдан баштап жаткан жай бар. Ошондой эле 5 күнгөйдө Бишкек Сити Барсты кабылдайт. Ал эми Бишкек шаарында Алга Алай беттеши. Бул чейрек финалдын алгачкы беттештери болгон турат. Жооптук беттештери дагы бар, андыктан бардык көрөрмандарды ушул беттештерге чакырып кетмекчимин. Ушу менен биздин чыгарылыш соңуна келип жетти. Бул Кыргыз спорттук каналында тур жыйынтыгы чыгарылышы болду. Студияда бүгүн конокто Азамат Асылбашев жана мен Адилет Керимбек уулу болдум. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө саламат калыңыздар.